Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11, жок, 12-январь 2026-жыл. Мен сиздерге Ошский районунда жайгашкан мына ушундай 105-сериядагы беш этаждуу домдун үчүнчү этажынан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Ортоңку подъездде, үчүнчү этажда жайгашкан эки бөлмөлүү. Дареги жакшылап угуп туруңуздар: ЖИМ 9, Ошский район, серия 105. Анан мына караңыздар, домдун алды өтө кенен, вообще кеңири да, туугандар. Ориентирди Ошский райондогу мына Партнер Нефть заправкасына, анын жанындагы KFCге алсаңыздар болот. Азыр 200 метр, туугандар, пешком өтө жакын. Мына ортоңку подъездге кирип, үчүнчү этажга чыгыңыздар, кеңири көргөзүп берейин. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган эки бөлмөлүү квартирага дагы келип калдым. Мен көрсөткөн подъездге кирип, сиздер мен айткан этажга чыгып, мына 53-квартира сатыкка чыгып атат. Эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, этажы дагы ходовой, сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Бул жак зал, душ, спальный чоң балкону менен. Могул жак кухня, билесиздер, бул жак ажаткана болуп калат и кладовка. Туугандар, азыр мына чоң комнатадан баштай берели, жүрүңүздөр, кабыл этпесеңиздер. Так, бул биринчи комната болуп атат. Суусу, свети, газы, отоплениясы баардыгы иштейт, кыжалат болбоңуздар. Күнгөй бет, мына паровой батарейкалар коюлган, стояктары пластик. Двор тарапты карайт, бул жактан айнектери пластик экен. Туугандар, бул биринчи комната болду, конок бөлмө деп коебуз. Эми жүрүңүздөр, бул комнатадан секин чыгайлы, спальняга кирейли. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү деп коебуз. Бул жакта деле ошо паровой батарейкалар бар, стояктары жаңы и бул жактагы эшиктери пластик экен. Анан чыксаңыздар, ушундай балкон болот. 105терде чоң балкон болот да. Бул жакта эле ошо айнектери пластик, колледж тарапты карайт. Так, шкафтар, кладовкалар заводской. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер көп азыр. Эми баарыңыздар билген кухняга кирейли. Так, паровой отопление батарейкалары баардыгы ушул жакта экен. Туугандар, бул жак кухня болду, жеңелерибиздин офиси деп коем. Жакшы, эми санузелге кирейли. Ал жакта ванна, Аристона, баардыгы ушул жакта. Бул жак ажаткана, светин жандырып турайлы. Мына унитаз, баардыгы ушул жакта экен. Кладовка мына жакта. Туугандар, баасы канча дей турган болсоңуздар, экранга жазып койдум, ээсинин номери дагы экранда жазылып турат, өзү менен сүйлөшүп аласыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушундай сатылуучу квартираны колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар.